Эч кандай өзгөрүүлөр бизге кереги жок десек, бизге тилекке каршы алдыбызда абдан бир чоң бир кайгылуу бир мындай маселе турат да, бул мамлекеттүүбүздү жоготуу болуп турат. Тилекке каршы кээ бирлер ушуну түшүнбөй жатабы же түшүнүп туруп жасай жатабы, бул алардын эми алардын өздөрүнүн аң сезиминде болуп жатат. Ошондуктан биз азыр ушундай бир оор кырдаалдан чыгыш үчүн бул жакка абдан мындай күчтүү саясий эрк керек. Жана чечкиндүү саясий кадамдарды өзгөрүүгө карай жасаш керек. Президент саясий эркти көргөздү. Эми биз Кыргызстандын жарандары бүгүн мындай сабырдуулук менен тынччылыкты сактап, баарыбыз тең ушул бир алдыга карай саясий кадамдарыбызды биз жасашыбыз керек, жарандар.